Саламатсыздарбы? 5-бөлүм, 2-бет улантабыз. Гүлзат Мамытбек 1982-жылы 12-мартта Жалал-Абад шаарында төрөлгөн. Кичинесинен зээндүү, тентек, өчөр, лидер болууну каалаган сапаты бар эле. Белгилүү лидер айымдарды көрүп, апа мен мындай болом деп көп айтчу. Апасы таң калыштуу карап күлүп койчу. Калың элдин катмарына сиңип калган түшүнүк бар. Эл көзүндө жүргөн адамдар бай болот же байдын баласы болот. Эгер бойдок аял болсо, сөзсүз ал бири чиновниктин ойношу дегендей өз ара тонбучуп коюшат да. Гүлзат деле карапайым үй бүлөнүн кызы болгон. Эч кимдер ойлобосо керек ал ушундай белгилүү инсан болот деп. Сиздер ойлогондой белгилүү инсандардын баары тең байлардын баласы эмес. Же бойдок кыз болсо эле бир чиновниктин койнунан чыгып жылдыз болгон эмес. Эң негизгиси каалоо, аракет, эмгектин арты менен атын чыгарат. Жегенге тамагы жок болсо да, эл алдында күлүп жайнап көрүнгөн мына ушул белгилүү инсандар болот. Орто мектепти аяктаган соң Гүлзат чет тилдер факультетине тапшырып, мамлекет тарабынан каржылоо бөлүмүнө өтпөй калат. Контракттык бөлүмгө каражаты жок болчу. Бирок кандай болбосун, көп тил билген лидер айым катары өзүн тааныткысы келет. Төрөт үйүнүн короосун шыпырып, бир аз акча тыйын топтойт. Ал акча жогорку окуу жайга тапшырууга баары бир жетпейт эле. Ойлонуп көрүп, чет тилдер боюнча 3 айлык курсун окуйт. Баса, бул учурда Гүлзат Жалал-Абадта эмес, Бишкекте болчу. 3 айлык курсту жогорку деңгээлде аяктап, ошол өзү окуган билим борборунда мугалим болуп иштеп калат. Кийинчерээк өз алдынча High Time деген англис тил курстарын үйрөткөн мектеп ачат. Ошентип өз күчү менен көп ийгиликтерди багындырып келатканда, апасы турмушка чык кызым деп кулактын кучурун ала баштайт. Апасынын сөзүн эки кылбай, турмушка чыгып, чыныгы жашоонун чоң сыноосуна кабылат. Жолдошу менен мектеп жашында эле тааныш болчу. Балалык сезимдер менен сүйүү мамилесинде бир аз сүйлөшкөн ошол окуучу кезинде. Арадан көп жыл өтүп, кайра турмуш жолу бириктирип калат. Экөө бирге түтүн булатып баштагандан баштап эле үй бүлөлүк маселелер башталат. Келишпестиктин башкы себеби Гүлзат билимдүү лидер болууну каалаган айым. Күйөөсү аялынын лидер болуусун каалабайт болчу. Эми бул мусулмандарга тиешелүү сапат. Аял эркектен бийик турбаш керек. Андайда эркек өзүн ыңгайсыз сезет. Эгер чын эле эркектик намысы болсо да. Ошого жараша күйөөсү күчтүү болуп, бир жумуштун үстүнөн чыгып, үй бүлөсүн толук кандуу алып кетсе, турмуш өз нугунда кете берет. Айрым эркектер бар. Өзү жаратып иштебейт. Же аялын иштетпейт. Аял байкуш эптеп балдарын кийим кечесин, жеген тамагын жарты болбосун деп аракеттенип бир жумуш жасаса, күйөөсү уялган киши болуп жумуштан чыгарып алат. Же кызганат. Гүлзаттын күйөөсү да дал ушундай эркектердин бири болчу. Ошол эле учурда өз пайдасы үчүн акылын жакшы иштетчү. Гүлзаттын күчүнөн, билиминен, ак көңүлдүүлүгүнөн пайдаланып, жер тилке алып, заңгыраган чоң үй салышат. Документ иштерине келгенде, үйлөнгөнгө чейинки мүлк кылып, бүт баарын өзүнүн наамына жаздырып койгон. High Time билим борборунда иштөөсүнө тыюу салып, күйөөсү жаптырып койгон болчу. Аргасыз тагдырга баш ийип, уда 3 баланы төрөп, Гүлзат айым үйдө отуруп калды. Мына ошол учурда тирүүнүн тозогундай күндөрдү баштан өткөрдү. Жегенге тамак жетишсиз, балдарынын курсагы тойбойт. Өзү деле каалаган тамагын жей албайт. Эмчегинен сүт чыкпай, колундагы баласы чыркырап ыйлаган күндөр көп эле болду. Туруп бир жака иштеп келейин десе, күйөөсү жооп бербейт. Же өзү жаратылуу акча таппайт. Бир кезде High Time мектебин ачып, ийгиликтүү иштеп жүргөн кезин эстеп, баш бербей бир жака басып кеткиси келет. Андайда жолдошу балдарын оңой эле берип коюусу мүмкүн эмес эле. Убакыт өткөрүп чыдап жүрө берди. Үйдө отура берип, стресстик абалдан депрессияга түшүп, 80 килограммга чейин толуп кетти.
Жолдошунун кемсинтип, кагып, силкип, уруп согуусу көнүмүш адатка айланган. Бир нече жолу ажырашам деп өз үйүнө ыйлап барган. Анда айтат энеси: баса бүгүн 5-күн турбайбы? Жума күнү ажырашса болбойт деген өңдү ар кандай шылтоолор менен алдап салдап күйөөсүнө кошуп берип койчу. Күйөөсүн жек көргөнүнүн дагы бир себеби дайыма акчам жок деген сөздү көп айтчу. Бирок өз алдынча акча чогултуп жүргөнүн байкап калат. Аны эмне максатта чогултуп жүргөнүн сураса, ишиң болбосун деген орой жообун гана угат. Жолдошунун Гүлзатка чейин да үй бүлөсү болгон. Андан да балдары бар. Балким ошолорго чогултуп жүргөндүр. Кандай болгон күндө да аялы катары ачык айтуусу керек эле да. Ишиң болбосун деген эмнеси? Мен же үй кызматкери же бала багучумунбу? Ушундан тартып оюнда 2 жол пайда болду. Ажырашып өз алдымча иштеп кетем, же болбосо өзүмө өзүм кол салам деген 2 түрдүү идеянын үстүндө иштеп баштады. Өзүн өзү алаксытуу максатында интернеттен досторду таап, баарлашчу болуп алды. Чет тилин жакшы билгендиктен бүт чет элдик досторду дружбасына кошуп алды. Гүлзаттын күйөөсүнүн басмырлоосуна кабылып жүргөнүн түшүнүп, ал азаптан куткарууга жардам берерин белгилешкен ошол чет элдик достору. Азырынча интернеттен таап окуу деп санитология деген илимди сунушташат. Керектүү маалыматты үйдө туруп деле окуй берсе болмок да. Гүлзат руханий азык берген санитолог достору менен жүзмө-жүз жолугууну самап жүрчү. Күйөөсүнө бир ооз айтты эле: "Сен каяктагы сектага кирип алгансың" деп күнөөлөп, буту колун сындырганга аракет кылып, катуу сабаган. Мына эми каарманыбызга чындап баары бир болуп калды. Бактыга жараша эч жери сынбаптыр. Катуу сок курулгандыктан көк аласы көпкө чейин кетпей жүргөн. 5-бөлүм 2-бет ушул жерден токтоп туралы, улантабыз кийин.